Казакстандын Шымкент шаарында 2 жаштын үлпөт тою үчүн салмагы 1 тонна 500 килограммдык торт жасалды. Белгилүү болгондой, бул той Шымкент шаарында өтүп, аны орусиялык кулинар Ринат Агзамов даярдаган. Ал эми ири тортту жасатып той өткөргөн адам ким экени белгисиз. Маалыматтарда алар акчасын адал тапкан адамдар экени жана тойго Казакстандагы көп белгилүү адамдар катышканы айтылат. Арасында Казакстандын дүйнөлүк деңгээлдеги бокс жылдызы Геннадий Головкин да бар болгону маалымдалган. Тортту жасаган кулинар Ринат Агзамов өзүнүн социалдык баракчасына жазгандай, торттун диаметри 3 метр, бийиктиги 4 метр 20 сантиметр чыгат. Ал эми салмагы 1500 килограмм, башкача айтканда 1,5 тоннага жетет.